Ассалому алейкум, көрүүчүлөр! Жылкы базардабыз. Жылкы аттарды, тайларды тартып киргизебиз. Бул карат багып атат байтал. Бие. Үч азыр. Канча болуп атат экен? 81. 80 берип атасызбы? 80 000 болот, туугандар. Бе үч азый. Бии менен 40 эсептедим эле, 90. Ою али жон болушу мүмкүн да. Семиз бие экен. Чул Улантабыз, 80 000 болуп атат, туугандар, бул бие. Канча болуп атат экен бул бие? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? 100 болду. 100 баа болдубу? А, 100 болуптур, туугандар. Семиз бие экен. Канча кылдыңыз, аке, бээни? 84 000. Туугандар, тору бээ 84 000 болду. Баа болуп атат. Тай канча болду, аке? Тай болду. Канча деп атасыз өзүңүз? Баасы? 35. Ачык айтып салбасызбы? Аке. Өзүңүз кошуп тартып койсоңуз. 84 000 баа болот. Бериң, аке, эми. Жакшы баа болду. Расмы? Канча кетти? 85 000ге, туугандар. Кетти тору бие. Улантабыз, улантабыз. Канча болуп атат? Кунанбы? 70ке. Айтып атасыңбы баасын, э? Баа болду, болбоду? Туугандар, кунанды 70 деп атат. Буш чыкма. Байтал канча болуп атат экен? Бул эк канча деп атасың? 70 000 деп атат. Байтал. Жаңы же быштуу? Бышты. 2 жаш, туугандар. Мага чалды эле, 65, 5. Улантабыз, улантабыз, туугандар, бул жерде карагер бие дагы баа болуп атат. Канча болду, аке? Баасы? 65 000 болду. 65ке бериң деп атат, туугандар. 65. Ат канча деп атасыз, аке? Канчага бериң деп атат? 76. 76 калыптыр. 76 баа. Баа болдубу бул кунан? Канча болду? 62. 62. Буштубу? Мына. Бушты экен, туугандар, азыр чыкма. 62 000. Сен блогер. О, Анда 62 болбоду. Канча болду? Канча болду атың, э? Баа болдубу? 72 000. Азыгы жакшы экен. Кунан канча болду? Канча болду? Баа болду? 80 болду. Бастырчы кана. 80 деп атат, туугандар. Кунанды. Досум, атты канча деп атасың? 150 000. Туугандар, 150 000 деп атат, жерде кашка ат. Өнөрү барбы? Улагы бар. Улагы бар экен. Номериңерди айтып койгулачы. 704 менен 68 81 18. 68 81 18, туугандар. Улагы бар ят экен. Чалып сурасаңыздар болот. Торуну канчада атасың? Торат мынау. Берки канчада? 150 экен. 150 000. Азыр жоргатып сурайбыз туугандар. Аба, канчада атасыз? Ат канча экен? 88. Номерди айтып коюң, аба. Телефон номери. Телефон номериңиз. 77 менен. 77 менен. 22 54 61. 22 54 61. Туугандар, жоргат керек болсо ушул номерге чалыңыздар. WhatsApp'тагы немедагы неме. WhatsApp'та бар экен, туугандар. Улантабыз, туугандар, мына жерде бир ак ат бар. Көк ат. Көк ат өтө красавчик ат мына. Досум, канчада атат элең? 150 000. Эмне, улагы барбы? Улагы бар экен, туугандар. Жашы канча? 9 аз дейби, а? 9 аз экен, туугандар. Күчүндөгү ат экен. Да, бир 5-6 жыл күч бере турган убак экен, туугандар. Номериңерди айтып койгула. 74 менен 55 92 92, туугандар. Ала тургандар болсо ушул номерге байланышып, ушул көк атты алсаңыздар болот. Бул саратчы? 100гө берилбептир. 120, а? Базын 120 деп атат. Номериңерди айтып койгула, на всякий. 72 28 28 62. Онда чалыңыздар. Бул бетинен тартма. Ат канча болду, аке? Мынау сиздики. Жаңы азыр да, эки азыйбы? 85 болот, 70. 85. Туугандар. Сиздикичи, аке? Сиз тартпайм, атыңыз деле. 70 миңби? 70 миң. Мына, туугандар. Аттарды гана көрөбүз. Канча болду, аке, сиздин атыңыз? Өзүңүз канчада атасыз? 70 болот. Сом. 70 миң. Чакан мал караганга өтө ыңгайлуу ат. Чапчаң, жолго. Жолу барбы, а? Жолгобу? Кең номериңизди айтып коюңуз, аке. Алуучулар болсо, же ушул жерден сатасызбы? Сатат экен, туугандар. Кара жашка келе бериңиздер азыр. Киргизебиз буюрса бир 6 сааттын ичинде. Ойлон, ойлон. Багып атасызбы, аке? Эми ошондо көрөбүз, ойлон. Ойлонуп турбай эле бере бериң. Жок, жок. Туугандар. Сарат багып атабы? Туугандар, 87 болуптур, туугандар. Сарат чоң ат экен. 87 миңге багып атат. Туугандар, ассаламу алейкум. Канча болуп атат, э? Мынау кунанбы? 65. 65ке баа болдубу? Ямар. 65ке бар экен. Жок, кунан чыкмабы? Чыкма. Кунан чыкма. Туугандар. Кунан чыкмабыз, тай экен. Канча кылып атасыз, аке? Атты, кунан, бышты. Бышты чыкма экен, э? 61 500. Баа болуп атат азыр. Канча көрөм дейсиз, аке? 70 деп. 70 деп атасыз. Жакшы баа болуп тур, 60. Бийлери келдик. Туугандар. Бул байтал баа болуп атат. Канча болуп атат, аке? Канча кылдыңыз? 57 миң кылды. Байтал. 57. Отабыз, бийлер көп, туугандар. Бийлерди канчадан атасыз, аке? Канча болуп атат? Туугандар, мен мага карматып койду. Азыр ээси келсе, баасын билип беребиз. Туугандар, 57ге баалап аткан, азыр 58 миңге сатылды. Кетти. Байтал. Не болду, канча болду дейм? Эзи келдик. Мен да күтүп турам ошо. Туугандар, мына 63ке кетти, 63 миңге. Сатылды. 63 миң. Туугандар, бул бээлердин ээси келди. 95-96 миңден баа болуп тур. 95-96 миң. Семиз бийлер. Туугандар, тайлар тартабыз. Тай канча болду, эке? Тайды 30 болду. 30 ургач тай, а? 30 миң болуптур, туугандар. 30га бербейсизби? 30га бербей. Канча деп атасыз өзүңүз? Ютубка маалыматка. Кошсо берет элем. Кичине кошсо берем. Тайлардын баалары. Ассалому алейкум. Тайлар канчадан болду? Тайлар меники эмес, азыр ээси келет. Негизи баа болду? Болду. Баа болду экен, туугандар. Ээси башка экен, азыр ээси келет. Туугандар, багылган тай 60 миң болду. Алло. Семиз ай экен. Болуп атыр. Жылкыларды 95 миңден деп атыптыр, туугандар. Баалар ушундай, 95 миң. Мантабыз, тайлар. Тайлар канча болду, аке? Ассалому алейкум. Баа болду? Канча деп атасыз өзүңүз? 30тан болду тайлар. Туугандар, тай 30тун тегерегинде, же үстү же асты дегендей. Мына кичинекей тайлардын баасын сурайлычы. Канча болду, аке? 21ден. 21ден деп атасыз өзүңүз, а? 21ден болуп тур, туугандар. Кичине тайлар 21 миң. Мына ушундай. Бул жер Кара Жыгач базар. Туугандар, тай 20 500 алыныптыр. Туугандар, тай 23,5 миңге алыныптыр. 23,5 миң. Күрөңбе 70 миңге сатылыптыр, туугандар. Кара кашка тай, эркек тай 27 миңге түшүптүр. 27 миң. 84 миң болуптур. Семиз бир. Өтө зор. 82 миң болуптур мына байтал. 82 миң. Тай, куран чыкман 42 миңге алыныптыр. Ат 94 миң болуптур, туугандар, бул ат. Урматтуу көрүүчүлөр, силер дагы да ушундай кызыктуу мал жандыктар жана ишкерликтер, чарбачылыктар боюнча видеолорду көргүңүздөр келсе, анда бизге колдоо катары экрандагы номерлерге акча которуп койсоңуздар болот. Анткени бул сиздердин бизге которгон 20 сом, 50 сом акчаңыздар биз үчүн дагы мыкты видеолорду тартканга көмөкчү жардам болот. Алдын ала ыраазычылык.